Отбек, а? Сүрөткө көйнөк жөн түшүп туруп, прикинь. Купальниги даже жок бекен, э? Ну, берет ол эле шуба кийип түшпөйт беле. Ха, кошмар. Жолдошуңуз сизди сүйсө, бала багып алып деле жашай берсеңер болмок да. Ооба, жолдошум мени сүйсө, бала багып деле жашай берсек болмок, бирок мен ден соолугум чыңдасам да өзүм төрөй аларыма ишенем, анчалык деле кооптуу чоң нерсе жок. Демек сүйүүсү жеткен эмес ал адамдын менчелик сүйүү алган. Эмнеге бир жылдан бери жашырып жүрдүңүз? Бул маалыматты жашырып жүргөнүмдүн себеби жеке жашоом тууралуу элге билгизгим келген жок. Мени боору ооруп, мынтип аяп карашын каалаган жокмун. Мен ар дайым мындан да оор сыноолорго чыдап келгем, күчтүүмүн. Ошондуктан көз жашымды элге эле эмес, а досторума, бир туугандарыма да билдирген эмесмин. Бир жылдан кийин гана эң жакын туугандарым билип, аябай шок болушту. В средние века Чингисхан, да, ради своей жены, когда его украли, да, миргиты, забрал свою жену, да, у них и уничтожил целый народ. Вот сейчас татары есть, монголы есть, миргитов нет, уничтожил. У меня были те же чувства. Я считаю, что они должны понести уголовное наказание. Жеке жашооңузда кандай өзгөрүүлөр болот? Кайра келсе кечиресизби? Бир чыны сынган соң канчалык өкөнү жабыштырбагын жарака калып калат экен, көңүлдө да ошондой болот экен. Көңүл бир сынгандан кийин жаракасы бүтөш кыйын. Ошондуктан кайра келишин каалабайт элем. Башка турмуш куруп, башка жашоону көздөдүм, башка максат койдум. Вот так. Турмушта баарыбыз бири бирибизге карасанатайлык кылбасак, жан дүйнөбүз менен мамиле кылсак, дүйнөбүз аруу болсо, бири бирибизге жакшылык, ийгилик тилеп, анан жакшылыгында кубанып турсак, кандай сонун болмок, э?